Üstüzdögü jıldın 14-17 sentyabrda bolup ötkön Kırgız-Tajik çegarasındagı куралдуу кагылышууда Баткен району эң көп жабыркаган аймактардын бири. Анткени райондо көптөгөн турак жайлар өрттөлүп, миңдеген жашоочулар үй жайын таштап, коопсуз аймактарга чыгып кетүүгө аргасыз болушкан. Ошондой болсо да калк арасында эрдик көрсөтүп, эвакуацияланган жарандарды ар тараптуу колдоого алып, аларды кооптуу аймактан чыгып кетүүсүнө көмөктөшкөн эл арасындагы баатырларга Баткен районунун акими тарабынан ардак грамоталар жана ыраазычылык каттар ыйгарылды. Бүгүнкү күндө да үйлөрүнө таркай элек, бирок эвакуацияда ушу 3 айдан бери ошол кароодо турган биздин жарандарыбызды ушу бапестеп карап, бүт мүмкүнчүлүктөрү менен кызмат кылып, ошол эле учурда алардын муктаждыктарын чечүүдө жардамын чоң жардам колун сунуп жасап жаткан бул Баткен мамлекеттик университетинин ректору Кыязов Айдар Токторовичке, анын жамаатына, бүгүнкү күндө да мына Батмандын коллежинде биздин жарандарыбыз жашап жатышат. Ошол эле катарда ушу Баткен шаарындагы номер 57 кесиптик лицейинин директору Абдымалик Сейдахматовка ар бирин эле атап ыраазычылык билдирсек болот. Жалаң мектептин директорлоруна, Баткен шаарынын мэриясына, мэри Имамназар Апызовичке терең ыраазычылыкты билдирип айта кетким келет. Себеп дегенде андан сырткары биздин райондун аймагындагы бардык айыл өкмөттөрү өзүнүн ошо кучагына алып, колдоо көрсөтүп, бүгүнкү күндө да ошол ишмердүүлүктү жүргүзүп келе жатышат.